Бизге жаңы модельдеги складной манеж келди. Бул манеждин артыкчылыгы төрт бөлүктөн турганда. Манеждин биринчи бөлүгү бул корзина катары колдоно бересиздер. Мондой көтөрүп алып жүргөнгө аябай ыңгайлуу, выпискада дагы алсаңыздар болот. Бул оюнчугу менен бар, жумшак матрасы и подушкасы дагы бар. Анан бир жак тарабын моундай кылып көтөрүп койсоңуздар дагы болот, кыймылдабаган абалга келет. Азыр болсо мынакей отуруп алып, моундай кыймылдатып отурсаңыздар да болот экен да. Экинчи бөлүгү болсо мынакей пеленальный доска, ремени менен бар, памперсин, кийимин алмаштырсаңыздар болот. Үчүнчүсү болсо мынакей бала жаткан бөлүгү. Төртүнчү абалы бир жак тарабы моундай ачылат дагы, игровой манеж болот. Комплектинде болсо балдахина тору менен корзинасы, андан сырткары пеленальный доскасы, чөнтөкчөсү и складной болуп бүктүргөндөн кийин кармап алуучу сумкасы менен бар, жумшак матрасы бар. Спальныйга уланат.